УКМК менин колумда деген сөз. УКМК бар, прокуратура бар, депутаттар бар колумда. Айтыңызчы, сиз парламентке мен жаңылбасам Атамекен партиясы аркылуу келдиңиз эле да. Анан кийин деле сиздин жигердүү иштеп атканыңызды көрүп, биз кийинки ушул жогорку кеңештин 6-чы чакырылышында дагы электоратыңыз көргүсү келди эле, бирок келбей калдыңыз. Бул жерде ошол эле өзүңүз айтып аткан каржылык ресурс көбүрөөк роль ойноп кеттиби? Сиздин партиянын лидери Текебаев менен болгон мамилеңиздин салкын тартып кетишинин дагы жүйөсү болду беле? Ну, эми өмүрөшкеш менен менин ортомдогу мамиленин кайсыл даражада экенин азыр эч ким билбейт. Мындай айтканда салкын экенин дагы, жылуу экенин дагы эч ким билбейт. Мен тилекке каршы биз жаңы саясий күч курап жатабыз. Ал жакта келишимге бардыгы бирдей укук менен кол койгон. Биз мындай өткөн кеткен, анан келечектеги биздин кыймыл аракеттер жөнүндө көп нерсени айта албайбыз тилекке каршы. Бирок мен кыска бир нерсени айта алам да. Кыргызстанда жок, эмнеге келбей калдыңыз Атамекен аркылуу деген суроого жооп берип койгон. Ошону мен айтайын да. Кыргызстанда саясий бир эки чоң мектеп болгон болсо, анын бири Атамекен. Эгер жалгыз саясий мектеп болгон болсо, ал Атамекен. Эгерде ушундай тагдыр буйруп насип этти, ал менен көз каранды болгон жок ошол учурда. Кырдаал менен көз каранды болгон жок да. Биринчиден тизмени мен түз албайм. Экинчиден ким канчанчы турат экенин мен аныктай албайм. Үчүнчүдөн ошол учурда чындап эле менин рейтингим өтүп кеткенге жетеби эле, жетпеби эле, бул дагы мындай мен мындай так билбеген маалымат да. Эми муну эл билет да, эл тараза, эл сынчы да. Бирок мен ошол учурда кетип калганымы, ошол учурда шайлоого качпай калганымы ошол учурдун туура чечими болгон деп эсептейм. Эң туура чечими болгон деп эсептейм. Себеби ал учурда Атамекенди парламентке киргизбөө жөнүндө, эптеп эле ушул шайлоого жетпей калуу жөнүндө толгон токой операциялар жасалган. Ал операцияларды ошол учурдагы бийлик жасаган. Андай операцияларды ишке ашыруунун эң ыкчам жолу бул ички регионалдык интригалардын жолу менен партияны талкалап салабыз деп ойлогон. Тилекке каршы мен өзүмүн баамымда ошол интригалардан оолак болсом, өзүмө дагы, Атамекен партиясына дагы жакшы болот экенин мен даана түшүндүм. Мен жаңылбаганыма кепилдик бар. Бүгүнкү күндө жогорку кеңеште Атамекен фракциясы деген фракция бар. Эгерде биздин партия ички тирешүүлөрдүн курмандыгы болгондо, партия парламентке кире албай калмак. Эгер парламентке кире албай калса, Өмүрөшкешевичтин президенттикке болгон даярдыгы басаңдамак же болбосо мындай дээрлик жоккайса болуп калмак. Ошол учурда партиянын лидерине микрофон керек болчу. Биз аны талашкан жокпуз. Айтыңызчы, сиздин сүйлөгөнүңүздү, мындай курчтугуңузду көбүрөөк ошол Атамекендин лидери Текебаевка окшоштурушат экен да. Анан бул тууралуу сиз өзүңүз уккансызбы, жокпу билбейм. Ал түгүл жаш, бирок карышкыр саясатчы деген дагы айтып жүрүшкөнүн угуп калдым. Уктуңуз беле бул жөнүндө? Деги эле Текебаевтан эмнени үйрөндүңүз? Анын кемчилиги, ийгилиги жөнүндө бүгүн айта аласызбы? Партиялык түзүлүштү. Эч кайсы университет, эч кайсы мектеп, эч кайсы бир мындай теория менен үйрөнүш бул дээрлик мүмкүн эмес. Практика жүзүндө көрүш керек да. Өмүккө саясатчы катары балким тигил же бул көз караштарга мындай туура келбей, тигил же бул топторго жакпашы мүмкүн. Бирок ал саясий мугалим катары ал теңдеши жок адам. Биз аны моюнга алышыбыз керек. 6 чакырылыштын жогорку кеңешинин депутаты. И ошол эле учурда өмүр бою өзүнүн оюн баса бербей, көгөрө айта билген саясатчы. Позициясын бербей, өзүнүн оюн мажбурлап ошо таңуулаган саясатчы. А Кыргызстанда бийликке каршы чаба куруу деген бул сен уже аутсайдер болосуң, көчөдө каласың деген менен эле барабар да. Ошого карабай, ийгилик жаратып
ушундай чоң саясий аренада Текебаев деген атты кармап келаткан адамды биз жаман десек, аны мындай сырттан карап турган адамдар деле туура эмес деп эсептеп калат да. Анан мен чынында эле мен угам сен сүйлөгөнүң Текебаевге окшош экен, анан анын окшош экен, бунун окшош экен деп. Эми урматтуу мындай элдер, урматтуу радио окуучулар, биз Өмүрбек Чиркешевич менен аялынан да үй бүлөсүнөн да көп жүрөбүз да. Биз узак сапарларда болобуз, жолдо болобуз, жегенибиз бир болот, жаткан жерибиз бир болот, ичкенибиз бир болот, сүйлөгөн көз караштарыбыз бир болот. Анан мен ушунча акыркы 10 жыл Текебаев менен жана жан жүрүп, анан мен Атамбаевдин кылыгын үйрөнө ала албайм да. Мен кантип үйрөнөм ал кишини көрбөсөм да? Мен ким менен жүрсөм ошонун кылыгын үйрөнөм да? Маселе биздин окшоштукта эмес. Маселе биздин карманып аткан позициябызда. Биз көп саясатчыларга таандык эмес сапаттарга үйрөттү бизди. Көп саясатчылар ал сапаттарды колдоно албайт. Бул опурталдуу. Опурталдуу. Көз карашыңды эч кимден көз карансыз айтып салыштын өзү опурталдуу да. Кыргызстан ушундай заманда жашап атабыз да. Өмүрүңүзгө коркунуч келген учур болду беле? Эми аны мен мындай кандай десем, эми коркунуч тигил же бул адамдан келет да. Эми ал мага айткан жок, мен сезген жокмун да. Бийликтен? Эми бийликтин баш этеги эле коркутуудан турат. Ушу бийликтин акылы ушу коркутканга эле жетет өзүчө. Дайыма эле ушу коркутуп эле басып жүрөт. Телефон чалып мен тигинтип коем, тигинтип антип коем, анан сен унутпесең унутуп коем дегенче. Биринчиден коркуш үчүн негиз болуш керек. Негиз болуш керек. Экинчиден коркоктор үчүн менимче бизнес эле ыңгайлуу. Саясат. Менен бирөөгө акыл үйрөткөндөй болбойюн, бирок саясат бул кесип эмес. Саясат бул тагдыр. Саясатты тандаган адам тагдыр тандоо укугунан ажырайт. Эгерде саясатты тандап алдыңбы, түрмөсүндө дагы, ысыгына да, суугуна дагы сен баарына кайылмын деп кол коюп, өзүңдүн колуң менен мөөр басканга барабар. Ошон үчүн көп учурда мындай деп атпайбы? Өмүрбек Чиркешевич, Текебаев камакта жатат, Садыр Жапаров камакта жатат, Дүйшөнкул Тесекбаев, Шотонов камакта жатат, булардыкы мындай болуп атат деп. Алар бул жолго кайыл болуп келген. Да? Бул жолду алар кайыл болуп тандап алган. Өкүнүчтүүсү. Мисалы үчүн Текебаев камакта жатып алганда эми Текебаев менен кошо партияны камап койгон жок да. Текебаевка кошуп Атамекен фракциясын камап койгон жок да. Булар эбак шайлоого даярдык көрүп, тиги кишинин өмүрүн колун узарта бериш керек болчу. Азыр андай болбой жатабы? Эми биз көрүп атпайбы кандай болуп атканын? Сизге саясатчыга белгилүүрөөк да. Эми биз көрүп атабыз да ким эмне менен кайсы боткону кармап отурганынчы. Колунан ажырата албай. Анан мен мисалы үчүн биз баардык нерсеге даяр болушубуз керек саясатчылар. Баардык нерселерге эки кадам арткабы, бир кадам алдыгабы, же эки кадам алдыга бир кадам арткабы, баардыгын даяр болушубуз керек. Жада калса, биздин тегеребизде жүргөн үй бүлөбүз дагы кайыл. Бир кадам алдыга, эки кадам артка деп атасыз да, бүгүнкү күндө бийлик ошол кадамды алдыга эле таштап атабы, же эки жакты карап айланчыктап дагы турабы? Бир мындай, мен жогорку кеңешке депутат болуп келгенге чейин ушу баардыгын эле мындай баттан эле заматтан эле ийреттеп койсо болот экен деп ойлочумун да. Тилекке каршы андай эмес экен. Буну элге дагы биз айтышыбыз керек экен, ачык айтышыбыз керек экен да. Мисалы үчүн бүгүн биз президенттен талап кылып атабыз да. Сооронбай Шарыповичтен биз айтып атабыз да, сен андай кылышың керек эле, сен мындай кылышың керек эле депчи. Биринчиден бул парламент. Учурдагы президенттин парламенти эмес. Бул Атамбаевка ыңгайлаштырылган, Атамбаевдин схемаларына адаптированный парламент бул. Экинчиден эмне үчүн парламент президентке көз каранды болуш керек? Вот ошо маселе ошону айтып берейин айтпаймынбы? Экинчиден парламентте 90% депутаттардын артында калбыр бар экен үчүн биз президентти күнөөлөй албайбыз. А ошондой 90% калбыр бар депутаттарды, 100 жакын депутатты шайлап койгон үчүн дагы биз президенттен сурай албайбыз.
Биз биринчиден бул жакта шайлоочунун жоопкерчилиги жөнүндө көбүрөөк сүйлөшүбүз керек. Биз өзүбүз туура шайламайын, туура шайламайын. Эч качан биздин жашообуз оңолбойт. Эмнеге? Биз парламенттик деп айтабызбы, өкмөттүк деп айтабызбы, абсолюттук президенттик деп айтабызбы? Айтабызбы. Баары бир өлкөнүн баякы мотору бул парламент. Адамдардын баскан турганы, кылган эткенинин баары мыйзам менен жөндөлөт. Мыйзам менен чектелет. А мамлекетте мыйзамды кабыл ала турган жалгыз орган бул парламент. 90 000-ден 90 000 ашык учурда документ бар. Анын бир 10 000 бизге керек болсо керек, 80 000 кереги жок. Аны парламент юстиция министрлиги менен биргеликте ревизия жасаш керек.